Садыр Жапаров: «Менин айланамдагылар бизнес кылса болбойбу, анын эмнеси бар экен, алар өлкөгө пайда алып келип жатышат», — деши мүмкүн. Анткени өлкөдө Буркановдордун үй бүлөсүнүн таасири өскөнү тууралуу Клооп жана Темиров Лайв чыгарган мурдагы иликтөөлөргө ушинтип жооп берген. Бирок энергетика тармагына кеткен дотация казына үчүн олчойгон сумманы түзөт. Былтыр эле бюджеттен энергетикадагы таңкыстыкты жабууга 9 миллиард сомго жакын бөлүнгөн. Буркановдун ГЭСи жашыл энергетиканын жаңы объектилеринин бир бөлүгү гана дешиңиз мүмкүн. Бул дагы туура. Бирок биз бул тизмени толук карап чыктык. Мындай мамлекеттик деңгээлдеги берекеде кокустан кошулгандар дээрлик жок. Кыргызстанда чакан ГЭСтин арты менен дагы ким пайда көрүп жатканын кийинки видеодо айтып беребиз.